Yaqın günlərdə O şəhərinin 2018-ci ilgə nisbətən büdcəti qəbul qılınış arafasıdır. Hazır büdcət layihəsi şəhər kengəşinin muhakəməsində turibdi. 2018-ci ildəki ikinci paytaxtın büdcəti qancha boladı? Hər ilgiga nisbətən ösüş barmı? Mablag'ni bo'lishtirishda prioritet tarmoqlarga bosim yasaladimi? Bugun O'ngutda O'sh shahrining 2018-yilga nisbatan byudjetini muhokama qilmoqchimiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvni men Umida Mirzapayeva olib boraman. Byudjetning turli tomonlarini muhokama qilish uchun biz studiyamizga chaqirgan mehmonlarimizni tanishtirib o'tsam, O'sh shahrining moliya boshqarmasi boshlig'i Abduqodirov Qanibek Karimovich hamda O'sh shahar kengashining byudjet, iqtisod va sanoat masalalari bo'yicha doimiy deputat komissiyasining a'zosi Bayg'azaqov Alimjon Topchibayevichlar. Xush kelibsizlar studiyamizga. Dastlab mavzuga oid tayyorlangan maxsus infografikamizni bilan tanishib olsak, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. So'nggi 7 yildagi ko'rsatkichi 2012 yilda 418 million 580 ming 800 so'm, 2013 yilda 738 million 150 ming so'm, 2014 yilda 780 million 70 ming so'm, 2015 yilda 930 million 663 ming so'm. 2016 yılda 1 milyard 34 milyon 759 min som. 2017 yılda 834 milyon 914 min som deb qaralgan bo'lsa, 2018 yılda 940 milyon 186 min som deb taxmin qilinmoqda. Undan davlat xizmatlariga 2017 yılda 107 milyon 132 min 500 som ajratilgan bo'lsa, 2018 yılda 154 milyon 560 min 800 som qaraldi. Mudofa uchun o'tgan 2017 yılda 5 milyon 534 min 700 som qaralgan bo'lsa, joriy yilda 6 milyon 684 min 800 som qaraldi. Iqtisodiy xarajatlarga 66 milyon 460 min 800 som o'tgan yil ajratilgan. Bu yil bo'lsa 74 milyon 490 min 800 som bo'linishi qaralgan. Turar joy va kommunal xizmatlariga 2017 yilda 245 million 180 ming 900 so'm bo'lingan bo'lsa, joriy yilda 264 million 837 ming 900 so'm deb taxmin qilinmoqda. Bayram, madaniyat va din tarmog'iga o'tgan 2017 yilda 69 million 563 ming 600 so'm bo'lingan bo'lsa, bu yil 75 million 111 ming 600 so'm qaralmoqda. Ta'lim tarmog'iga 2017 yilda 316 million 926 ming 100 so'm qaralgan bo'lsa, 2018 yilda mazkur summa 338 million 916 ming 500 so'm deb qabul qilish arafasida. Ijtimoiy muhofaza tarmog'iga esa o'tgan yil 24 million 115 ming 500 so'm bo'lingan, 2018 yilda 25 million 583 ming 600 so'm deb qaralmoqda. Qanibek Karimovich, yuqorida biz infografikada ko'rdik, ya'ni byudjetni taxminiy hisob-kitoblari tuzilibdi va bugungi kunda u hozir qaysi bosqichda, jamoat tinglaviga qachon kiritiladi? Birinchidan, O'sh shahrining meriyasi tomonidan o'tgan jumada jana siz aytib o'tgandek, O'sh shahrining byudjetining dolbori 940 million 186 ming so'mga aniqlanib, shahar meriyasi tomonidan O'sh shahar kengashiga sunishtaldi. Bugungi kunda shahar kengashi tomonidan deputatlar tomonidan talqinlanib o'tadi. Negizidan olib aytsak, janagi aytgan 940 milliondan 804 миллиону бул салык кирешелери болуп саналат. Бул болсо 85% түзөт. Салык эмес кирешелери бул 56 миллион тегерегинде, бул болсо 6% тегерегинде. Андан сырткары бюджеттик мекемелердин атайын каражаттары. Бул 80 миллион тегереги, бул 8% тегерегинде болуп атат. Мына биринчи күндөн бери, 5 күндөн бери мына депутаттар тарабынан азыр ар бир ишкананын бюджетин карап атышат. Мындай айтканда жакшы талкуу болуп атат. 1-2 күн ичинде бул талкуу дагы бүтүп калса, сессияга сунушталса, буюрса 940 миллион бюджетти бекитебиз деген азыр фонддо атабыз. Рахмат катта. Alimjon Topchibayevich, hozir shahar kengashi bilan byudjetni qabul qilish uchun tinglovlar bormoqda. Har bir mahkama o'zlarining loyihalarini taklif qilyapti-da, ya'ni ular himoya qilishmoqda o'zlarini. Qaysi tarmoqda o'tgan yilga nisbatan bu yilda o'zgarishlar bor? Biz yana umumiy ma'lumotni ko'ra oldik, u maydalanib kelganda qanday bo'lishtirilgan? Emin negizidan mana byudjet komitet jangla boshladi, mana bir juma taqay ishlab, qatuv ishlashdi. Депутаттар активдүү катышып атат бардыгы. Биринчи башында ошол бир күн, эки күн
киреше бөлүгүн тактадык. Эми киреше болсо анан чыгаша болот да. Анан былтыркы жылга салыштырмалуу чындыгында эми жылыш бар киреше бөлүгүн пландаштырууда бир 100 миллиондон ашыгыраак кошумча киреше табабыз деп долбоорлоп атышат азырынча. Ошол былтырына 755 миллион атайын каражатты кошпогондо нак кирешелердин эсебинен бюджетти карап бөлүп берген болсок, быйыл 859 миллион, 860 миллион бөлүүгө туура келип атат да кирешени тактаганда. Эми мындайча айтканда бул бюджет чындыгында Ош шаары үчүн эми болгон бюджетти бөлүүгө туура келип атат. Жылыш бар, жылдагы караганда, былтырга караганда быйыл 100 миллион кошулуп атат. Негизинен шаарда ушул биздин тармактарга бөлө турган, эгер алардын өнүгүүсүн эсептегенде бул бюджет жетиштүү эмес да. Анан болгонун тегиз бөлүп берип, жылыш норматив боюнча ушул каржы башкармалыгынын эсептеп чыккан эсептери боюнча ушу депутаттардын өздөрүнүн сунуш пикирлерин эске алып ушул ар бир тармактын өздөрүнүн өнүгүүсүн анан жанагы кескин түрдө керек болгон керектүүлөрүн эске алып азыр ушул тактап атабыз да. Эми биринчи экинчи күнү буюрса бүтүп калса керек, бүгүн тактап тастыктап ушул айдын акырында сессияга алып чыксак, сессияда бекитилет буюрса. Анан эң башкысы ушул мына азыр каржы башкармалыгынын башчысы турат. Эми негизинен биздики жанагы социалдык тармакка көбүрөөк бөлүнөт да. Эми алардын содержаниясына, алардын эмгек акысына, анан жашоосуна бөлүнө турган почти 47% ошолорго кетет. Жылда эле ошондой. Аларга кааласак, каалабасак беришибиз керек. Эмгек акысын беришибиз керек. Аларды содержать этишибиз керек. Андан тышкары кысын, анан кийин башка тармактарга ошол жана эмгек акыларынан башка керектүүлөрдүн жарышына бөлүнүп атат да. Бек Каримович 2016 жылда Ош шаар бюджети 1 миллиарддан ашкан экен. Лекин өткөн жылда мазкур сумма кескин 200 миллионго азайып, яны түшүп кеткен деп. Шунга хам бир токтолуп өтсөңүз. Туура айтасыз, 2016 жылы шаардык кеңеш тарабынан 1 миллиард 34 миллионго бюджетибизди бекиттик эле. Бекиткенден кийин салык кодексине өзгөрүүлөр кирип, сатуудан алуучу салыгыбыз, баягы предпринимательдерден алынат турган салыктар бошотулуп, ошонун негизинде биз 200 миллионго мындайча айтканда бюджетибиз азайып кетти. Бирок ошону мыйзам боюнча республикалык бюджеттен бизге компенсация катары бериш керек эле. Былтыр 2017 жылдын ичинде ошол 200 миллион сомду бизге которуп беришти. Кайра ал каражат келип, мындайча айтканда 834 миллион бекитсек, 200 миллион келди, кайтып эле 1 миллиард 34 миллионго чыкты. Мазкур маблаглар кайерге сарфланды? Ал каражат негизинен мындайча айтканда турак жай анан өндүрүү жагына бөлүндү. Мындайча айтканда курулуш, жол ошол тармакка бөлүндү. Жол эң муаммолуу маселеде канча, яны өткөн эле канча жол курулду, унга канча маблаг сарфланды? Былтыркы 2017 жылы биз бюджетти бекиткенде жол тармагына 15 миллион сом акча каражатын карадык эле. Ошондой эле капиталдык курулуш тармагына да 15 миллион, экөөнө бирге 30 миллион карадык эле. Жана айтып өткөндөй 200 миллион сом акча каражаты келди. Ошонун 160 миллион тегереги бул курулуш тармагына берилди. Андан сыскары 40 миллион жол тармагына кетти. Алимжан Топчубаевич, бюджетни тогру юнолишда сарфланыши, бажарылышы сизлар назорат кыласызлар да. Аныгыраак айткан маблагынын максатсыз ёки сарамжон пайдаланган вазиятларны күзатып борасызлар. Өткөн жылы мана шундай холатлар болдумы? Ёки хаммасы өз орнунда колдонулдумы? Эми негизинен өткөн жылы мындай туура эмес пайдаланды, анан ысырапкорчулук болду дегенден биз азыр ага жете элекпиз. Өткөн жылдын жыйынтыгы эми чыгып атат да. Ошондон азыр эми жакында ушу текшерүүлөр болот. Ошонун негизинде канча сарамжалдык болду, канча аткарылды, кайсынысы ашыкча кем болгону боюнча азыр бизге тактана бере элек. Бизге азыр болгону ушул 2018 жылдын бюджетин бөлүштүрүп берүү жөнүндө суранган болду да. Сурашкан болду. Негизи бөлгөнгө келгенде
Эми өткөн жылы ошол биздин ушул каржылык ушул боюнча мекеме ишканалардын бардыгы мындай өздөрүнүн толук кандуу турмуш жүргүзгөнгө ала турган акчаларын толук алган жок да. Азыраак алынып калды, себеби каражаттын болгонуна жараша болуп калды. Мисалы үчүн ошол эле билим берүү тармагына айтсак, биздин коргонуу защитный статья деп коет, статьябыз бар. Ошого толук бергенге аргасызбыз, анан калганын жанагы капиталдык ремонттор бар, текущий ремонттор бар, ошого биз толук камсыз кыла албай калдык да. Себеби деген акчанын эми киреше бөлүүбүздүн аз болгондугу жана мына жогоруда айткан каржы башкармалыгына айткандай токтом чыгарып коюп, мисалы үчүн мамлекеттик республикада токтом чыгып, биздин жанагы сатуудан түшө турган салыктардан почти 200 миллионго чейин биз жоготууга учурадык да. Эгер ошол болгондо биз 200 миллион эмес, даже жылдан жылга өнүгүп аткан бир 250 миллионго чейин түшүрсө болот эле. Анан көптөгөн биз ишканаларыбыздын ошол капремонттордун сурангандардын баарын аткарып алчубуз да. Анан эми компенсация кылышты республикалык бюджеттен, бирок өзүбүздүн жанагындай мүмкүнчүлүктөрдү көп пайдалана албай калдык. Өлбө жаным өлбө кылып ошо коргоо статьяларын гана акчалар берилди. Акчаларды гана берип, анан көптөгөн өздөрүн өнүктүрө турган мындай тармактарына, мекемелерге ага бере албай калып атабыз да. Ушул жери болуп атат. Эми мунун үчүн эми көйгөй көп. Чындыгында шаарда бүгүнкү күндө баардык потребностту камсыз кылыш үчүн дагы бизге 1 миллиард акча керек да. Ошондон анан биз полноценный шаардын бюджетин толук ар бир ишканага толук ошол сураган потребностторун берген болот элек да. Биздин эсеп ушундай эсеп болгон өзүчө. 2 миллиарддын тегерегинде болсо анан биз толук шаардык өнүгүүгө жетишет элек. Каныбек Каримович, мана биз бюджетни көргөнүбүздө тахминий хисап китепларда ажыратылган бөлүнөткөн пуллар хазырда бир канча фойзга өсүп барыпткан, яны тармакларга бөлгөндө бир аздан көпөйүптү. Лекин этибор берсеңиз, жолдор башкармасына, яны жолдорду таамирлашка har yilgiday ile 15 ming, ya'ni o'tgan yil ham 15 million, bu yil ham 15 million bo'linar ekan. Bu bilan yangi yo'llar quriladi yoki ta'mirlanadi degan so'z yo'qmi? Faqatgina yamoq bilan jim qolamizmi bu yil ham? Turaytas, bu 40 yilda ile bo'lib o'tadi. Chindig'inda jana aytotganda bizning byudjetimiz bu yil biltirga qaraganda 100 millionga ko'paygan bilan bizning mana chiqqanda qo'shimcha расходубузда көбөйүп атат. Себеби биринчиден былтыр өкмөттүн токтому чыгып, муниципалдык кызматкерлердин айлыгы көбөйдү. Ал айлыкты биз жана Алимжан Топчубаев айткандай беришибиз керек. Ал айлыктын суммасы 23 миллион тегерегинде болот. Андан сырткары бизде жанагы тамак ашка 1-4 класста окуган мектеп окуучуларына, садиктеги балдардын тамак ашына аларга кошулуп атат 7 миллион тегереги. Биз ойлоп атабыз, ушул быйыл жолго курулуш тармагына экөөнө бириге 30 миллионду азыр бекитип турсак, мындан сырткары биз азыр финансы министрлигине кат жолдогонбуз. Баягы сатуудан алынчу салык деле бизге түшпөй атат, ошонун 150 миллион сом быйыл бөлүп бергиле деп. Ошол маселе чечилип калса, жана сиз айткан тармакка 150 миллионду сурап атабыз. Эми канча бөлүп берет аны көрөбүз. Ошону 150 миллионду. Иктисадий тахлилчи Эркин Абдыразаков мухокима кылынаткан бюджет маселеси боюнча өз фикирлерин билдирген, яны биздин көрсөтүүбүзгө. Азыр навбатты мана шу интервьюга берсек, кийин сухбатыбызды давам эттирабыз. Мана бюджеттик укук деген өзүнүн мыйзамы бар. Бюджетный право деп коет да. Жыл сайын бюджет кийинки жылга, мурунку жылдын отчету болуп, кийинки жылга бекитилиш керек календардык жыл боюнча жаңы жылга чейин. Бирок биздики жыл сайын мына ушул кээ бирде билебиз, май июнь айына чейин дагы республикалык бюджет
кабыл алынбай жүргөнүн билебиз. Айрым жергиликтүү бийликтерде баягы жергиликтүү кеңеш шайланбаганына байланыштуу жылдап бюджети жок, эптеп септеп эле күн көргөнүн билебиз да. Мына ушундайга жол бербес үчүн бюджеттик угуунун негизги максаты приоритеттүү багыттарын аныктап, бюджеттик параметрлерди коомчулук менен массалык маалымат каражаттарында кеңири чагылдырып талкуулаш да. Мунун сессияга алып чыгаардын алдында коомчулуктун катышуусу менен чоң жыйын өтүш керек. Мына ошондо баягы бюджетти ким даярдайт? Жергиликтүү бийлик, анын негизги мамлекеттик органы катары финансылык башкармачылык даярдайт да, ошолорго возложено. Алар өзүнүн параметрлерин сунуштап, мындай ишканамек жалпы биздин контингент мынча, ошол акчаны биз мынау багыттарга жиберип атабыз деп баягы контролдук цифраны баягы бюджеттик ишкана, муниципалдык ишкана мекемелерге жеткирет. Алар ошол сессия болгонго чейин, баягы талкуу болгонго чейин өздөрү ошо өздөрүнүн сунуштарын берип, жалпы жыйынга алып чыкканда ошол жерде баягы калк мынау жагына көп болуптур, мына иш аткарылган эмес, мынау жака көбүрөөк көбөйтүп бергиле, мынау жактан азайткыла, эффективдүү эмес деп ошолордун сунуш пикири менен толук талкуу болгондон кийин, анан кийин бюджеттик комиссиясында бекитип, андан сессияга алып чыгыш керек. Каныбек Каримович, Эркин Абдыразаковдун фикирине давам эттира деген болсак, эмне үчүн бюджет жыл якунунда кабыл кылынбастан, жылдын биринчи кварталында кабыл кылынды? Яны бул менен башланыпкан иштерди, режалаштырылыпкан иштерди артка сүрүлүшүнө себепчи болмойбу? Негизинен билесиздер, былтыркы жылдан баштап жаңы бюджеттик кодекс кабыл алынган. Ошол бюджеттик кодексте жазылган республикалык бюджет 1 декабрга чейин кабыл алыныш керек. Быйылкыны мына 2018 жылдын республикалык бюджети өзүңүздөр билесиздер 30 ноябрда жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынды. Президент тарабынан 28 декабрда кол коюлду. Ошол кодекстин негизинде республикалык бюджет бекигенден кийин жана эксперт айткандай, мындайча айтканда контрольный цифраны бизге жеткирилген. Монча сумма силерде киреше бөлүгүдө. Ошол кирешени биз алдык, алгандан кийин даярдап, кодекстин негизинде бир айдын ичинде биз шаардык кеңешке сунуштап, шаардык кеңеш ошол жергиликтүү бюджетти бекитиш керек эле. Чындыгында биз бир аз кечиктик. Бул эми биз кошумча дагы бир өзүбүзүнө мэрия тараптан, анан сырткары шаардык кеңештин депутаттары тарабынан дагы бир кошумча акча каражатын издеп көрдүк. Анан бир 10 миллион сомун тегерегинде дагы ошол Минфин тарабынан берген цифрага дагы бир 10 миллион кошуп туруп, анан кийин сунуштадык биз. Жогорку кеңештин депутаттары өзү алганда кабыл алды. Бир аз биздики кечигип атат азыр. Алимжан Топчубаевич, Эркин аке, жогоруда эки өкмөт ортосундагы фикир келишмасликтер тогрусунда хам токтолуп өттү. Бул тогрудо кандай фикирни билдирасыз? Эркин Абдыразаковду мен билем. Ушул биздин түштүктө эң финансы экономика боюнча эң күчтүү эксперттердин бири. Биз чогуу иштегенбиз, бул кишиден көп сабак алганбыз. Эң туура айтып атат. Негизинен мурун ошондой мыйзам бар эле, азыр тем более бюджет кодекси бекилгенден кийин 1 декабрга чейин баардыгы кабыл алыш керек эле. Эми жогору жактан кандай кылып бекитти, кандай кылып тиги президент кол койду деп мына айтып атат. Бирок ага карабастан биздин шаардык бийлик ушул каржы башкармалыгы менен бирделикте ушул бизге сунуштаган ушул проектисин эртелетиш керек болчу. Буларда күнөө бар. Быйылкы жылы чындыгында кечикти, эми ойлойбуз, эмдиги жылы мындай кайталанбаса керек. Себеби бул бюджеттин бекилбеш канчалык кечиктирилиши менен биздин ошол ишкана мекемелердин жана финансылоо кечиктирилип атат, көп нерселерден артта калып атат, көп тендерлерди жарыялаш керек, анын өзүнүн процедуралары бар, бир ай, бир жарым ай, аны менен ошол жазгы июнь, июлга барып калат кээ бир жерлер. Ошондуктан бул жерде кеч алып келгендигин булар моюнуна алыш керек. Ага карабастан мына азыр шаардык кеңеш ушул тыгыз карап, анан жанагы коомдук угууга алып чыгыш керек деген маселелер болуп атат. Аларга ушул алып чыгыш шашылыш болгондуктан азыр алар да даярдап атат коомдук угууга. Ага чейин биз предварительный баардыгын карап, тактап, азыр ушул мекеме мэрия менен макулдашып мына бир жуманын ичинде бүткөн атабыз. Буюрса понедельник, вторниктен бүтөбүз да.
Анан ошо тездетип бергенге аракет кылып атабыз. Эми бул жак кечиккенден бул жактын компенсация кылышыбыз керек да. Ошо биз мекемелерди биздин ушул бюджетте жашаган мекемелерибизди биз көп кечиктирип, мындай аларды шүмлөт этпешке аракет кылып атабыз. Каныбек Каримович, 2018-жылны худутларны ривожлантырыш йылы деп элон кылынды. Бундан хабарыңыз бар албатта. Йыл январь айында hukumat boshlig'i Сапар Исаков tegishli davlat xodimlarini hukumat bilan birgalikda, ya'ni davlatni, qishloq, rayon, shahar, ya'ni oblastlarni iqtisodini rivojlantirish infrastrukturasini yaxshilash bo'yicha ham bir qancha topshirmalar berdi. Shu o'rinda o'shni rivojlantirish uchun byudjetdan ham mablag' ajratildimi? Негизинен айтқанда чындыгында быйыл аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланды. Анын негизинде Ош шаарынын мэриясынын атайын токтому чыгып, анын ичинде мындайча айтканда пландар түзүлүп атат. Быйылкы бюджеттин долбооруна биз дагы аракет кылдык. Ушул шаардагы өсүп өнүгүү боюнча мындайча айтканда турак жай жана коммуналдык чарба тармагына дагы акча каражатын жумшаганга аракет кылдык. Былтыркы жылга караганда биз 23 миллионго ашыгыраак сунуштадык. Андан сырткары мындайча айтканда жана токтомдун негизинде көп план мероприятиялар бар. Бир эле бюджетти карап калбастан биз мэрия тараптан ушул инвестиция тартуу боюнча жумуш орундарын түзүү боюнча бул боюнча дагы иш чараларга. Алимжан Топчубаевич, сиз бунга кандай фикир билдирасыз? Эң туура дейсиз, мен мына бизге берген проекттин негизинде бүгүнкү күндө өзүбүздүн жергиликтүү бюджеттин эсебинен өнүктүрүүгө бөлүнгөн акчаны көрө албадым. Мен мисалы үчүн жана башында айтпадым, ушул жашоо турмушту тек ушул турмушту өткөзө турган гана бюджет экен бул жердечи. Анан мына биздин өнүгүүгө 15 миллиондон 30 миллион каралыптыр, эми УГД менен капиталдык курулуш. Бирок булар былтыркы жылдын карызына да жетпейт, өздөрүнүн турмушуна да жетпейт. Ошондуктан эми мэр тарабынан, мэрия тарабынан аракеттер болуп атат. Эми өнүктүрөбүз, региондо өнүктүргөнгө биз да катышабыз деп колдон келишинче аракеттерди кылып атышат. Эми бул жерде эмне? Биз негизинен ушул өзүбүздүн коммуналдык ишканаларды инвестиция келгенге шарт түзгөнгө аракет кылышыбыз керек да. Биз эмне? Жолубуз жарык болуш керек, яамалар жок болуш керек, шаарыбызда жакшы гостиницалар иштеш керек. Анан эң башкысы коопсуздукту биз сакташыбыз керек. Ошондо инвестиция келет да. Андай жакшылыкту биз мындай бүгүнкү күндө турмушта менен жакшы кетип атабыз. Эми мындан өнүктүрө турган каражатты мен көрбөй атам да бул жерде бүгүнкү күндөчү. Себеби жана айтпадымбы, биздин өнүгүү үчүн каражат жок дегенде жарым миллиард же болбосо 1 миллиард кошумча акча болсо, анан шаар алдыга жылышы мүмкүн. Региондукчу эми өзүбүздүн тартип менен, аракет менен гана жана коомдук иштер менен гана ошо региондо өнүктүрүүгө салымыбызды кошсок, анан кудай берип калып же болбосо жана премьер айткандай мына Бишкекке берип атпайбы? Былтыр бир канча көптөгөн каражатты Бишкекке берип, бүт Бишкек шаарынын 60% жолун асфальттап чыкты. Ошондой инвестицияларды бизге дагы Ошко дагы көңүл буруп ыйыл берип калса, ошону менен гана биз жолдорду тактап, жакшы шарттарды түзүүгө аракет кылышыбыз мүмкүн. Андан тышкары бир башка жактан бир инвестиция келип калса гана күтүп отурабыз, эми ошого аракет кылып, ошол келсе гана өнүгө алабыз. Болбосо мен бүгүнкү күндө шаарды өнүктүргөнгө атайын каражат бөлүп, анан жаңы нерсени курабыз деген мына жерде средствону көрбөй атабыз да мисалы үчүн. Эми болгону азыр 150 миллион деп Минфинден жанагы салыктан түшпөй калган акчаны беребиз деп атат. Ал келсе деле карыз былтыркы бүтпөй калган курулуштарга кетет, анан болсо бир анча мынча жаңы жарыктандырганга же болбосо бир башка курулуштарга кетиши мүмкүн. Мындай өнүгүүнү өзгөчө долбоорду мен долбоорго кете турган каражатты мен кошуп көрбөй турам да бул жерден. Бизде WhatsApp ракамларыбыз аркылуу хам келген суроолор бар экен. Каныбек Каримович, топчу, яны спортчуларга хам бюджеттен пул ажыратыладымы деген суроону бериптилер. Соңгу ракамлар 660 болган абонентибиз. Спорт тармагына да бөлүнөт. Былтыркы жылга караганда биз быйыл спорт тармагына да бөлдүк. Жылдагы эгер
2013, 2014, 2015 жылдарды алсак, спорт тармагына 2017 жылы 35 миллион сомдук акча каражат бөлүндү. Мурун эгер биз 20 миллион ТРнде карап келсек, азыр 15 миллионго булардын бюджети көбөйт. Кийинки абонентибиздан келген савал Төлөкен кышлогунда таза суу жок, канализация жок. Бу качан хал этилади деген савалды бериптилер. Бул маселе дагы азыр шаардык мэриянын карамагында каралып атат. Бул комплекстин шаарды өнүктүрүү боюнча атайын канализация таза суулар боюнча азыр план иш-чаралар бар. Ошонун негизинде буюрса байтапна курулат бул дагы. Төлөкөн айылы боюнча бул мындан 2 жыл мурун жана таза сууну алып келген боюнча атайын УКСКа тыйым акча берилген. Мурдагы жылы ошол тендерден утуп алган ишкана толугу менен асфальт этпей бөлүнгөн акчаны 4 миллионго жакын акчаны асфальт этпей кайтып берген. Ал өзүнүн тендерди кечиктирип жана процедураларын кечиккендиги үчүн алар ушундай болгон да. Анан өткөн жылы кошумча дагы 4 миллиондун ар жагына 5 миллионго жакын атайын мына биздин депутатыбыз Каналиев Бакыттын ошол киришүүсү менен депутаттар колдоп берип бөлүп бергенбиз. Аны ал асфальт этилди. Бирок быйылкы жылы дагы 3 этапка бөлүнгөндө быйылкы жылы кидете бир 10 миллионго жакын акча сурап атышат. Ошол акча бөлүнсө жанагы программадагы проекттеги Төлөкөндүн башынан мына акырына чейинки жанагы таза суу камсыз болуш керек да. Азыр эми мына капиталдык курулуштун титулундасына киргизелик десек болгону 15 миллион болот. Эгер ошон үчүн биз эми жанагы республикалык бюджеттен бизге бере турган акчадан келсе ошону карап бере биринчи очуртта ошол карап берели деген ниет бар. Буюрса келип калса каралат. Кийинки соңки ракамдар 320 болгон абоненттен келген савал Жалал Абад Ош Бүргөндү жолу качан таамырланады деген савалды бериптирер. Бул эми республикалык маанидеги жол, буну Минтранс аркылуу республикалык бюджеттен болуш керек. Рахмат кетти. Каныбек Каримович, яна ушул орунда савал бермокчуман. Ош тазалык ишканасы өзүнө өзү молиялаштыра алат да, лекин эмне үчүндүр улар бюджеттен 35 миллион яна маблаг сурашкан да, бу эмне себептен? Уларга эмнеге керек бу пул? Бул ошол 35 миллион сом тура биз шаардык кеңешке 37 миллион сом сунуштадык эле. Ал 37 миллион сомдун бир 30 миллион сом 37 миллиондун 30 миллиону бул айлык акы. Бул мына шаардагы көчөлөрдү шыпырып аткан шыпыргычтардын айлык акысы болот. Андан сырткары ошолордун алып бере турган шыпыргылары, КСМ, ошол окшогон расходтору. 2015 жылы ошол эле 180 шыпыргыч шаарды Зеленстрой деп коебуз, Зеленхоздо болчу. Ошо Зеленхоздон биз тазалык алып берген болчубуз. Зеленхоздо болуп жүргөндө биз ошолордун айлыгын кармап жүргөн болчубуз. Ошол айлыгы менен кошо биз тазалык өткөрүп бердик. Тазалык өзүнүн баягы мусор ташыгандан сырткары ашыкча мэриянын мындайча айтканда эмеси менен заказы менен кошумча иш кылып берип атышат бизге. Ошого биз айлык акысын төлөп берип атабыз. Сиздердин экөөңүзгө хам ушундай савал бермокчуман. Ош шаар экинчи пайтакт деген наамы бар. Аммо бюджети 1 миллиарддан эмнегедир ашмайапты. Мана шу вазияттан пайдаланып, тамошабинлерге маалымат берип өтсөңүздөр, бюджет даромадын кандай кылып көтөрүш мүмкүн? Алимжан Топчубаевич, сиз жооп бересизби? Эми бул жерде көп маселелер бар. Силер билесиңерби, билбейсиңерби? Мурун 2009 жылга чейин биздин киреше салыктан түшө турган салыктар, сатуудан түшкөн салыктар мына шаарларга, райондорго 35% гана калтырып, 65% республиканский бюджетке алып кетчү. Анан ошол жерден ошол жогорку кеңеш менен мамлекеттик уровунда баардыгы ошол туура түшүнүп, жергиликтүү бюджетти өнүктүрөбүз дешип, ошол жерден нормативди өзгөртүшкөн. Эсиңерде болсо ошол сатуудан түшкөн эң көп түшө турган жергиликтүү бюджетке көп түшө турган салык сатуудан түшкөн салык болот эле и киреше салыгы. Муну 50% жергиликтүү кеңешке бюджетке 50% республикалык бюджетке деп чечим кабыл алынган. Ошондон кийин жергиликтүү бюджеттердин бюджеттери жакшы темпте көбөйгөн да. Бардык бизде эле эмес, бардыкта.
Ошондуктан бүгүнкү күндөгү бүгүнкү күндө дагы ошондой бир моменттер келди деп ойлойм. Себеби ошол бүгүнкү күндө предпринимателдерди жада калса бүт эле мамлекетти өнүгүш үчүн жана программа бар эле атайын жанагы 1% салык деп атпайбы сатып ошол 3% болгон андан бир 5 жылдан кийин 2%ке түшүрүп андан кийин 1%ке түшүрүп ушул салык төлөөчүлөргө жеңилдетүү боюнча былтыркы жылы ошол эгерде перечисление менен өткөзө турган болсо 1% төлөбөйт калганына 1% деп туруп ошол баягы этап этабы менен кетип аткан жеңилдикти токтом чыгарылган. Ошодон кийин жергиликтүү бюджеттер азайып кетти. Биз эле эмес бардык жерде да кане мен неме адашпасам ошондой болуп атат. Ошондуктан бүгүн дагы бүгүнкү күндө ушундай сунуш кылыш керекпи деп ойлойм да, мен как финанс катары айтайын. Ушул киреше салыгын жергиликтүү бюджеттерге 90% же 100%ке калтырыш керек да. Калтырыш. Ошондо кайтып дагы кичине жылыш болот эле. Анан ушул региондорго өнүктүргөнгө, анан экинчиден салыкты көбүрөөк түшүргөнгө, ошол жергиликтүү кеңештердин, жергиликтүү бюджеттердин көбөйткөнгө өздөрүнүн стимул болот болчу. Себеби бул жанагы подоходун алыктап коебуз. Аны көбүрөөк ишкана түзгөнгө, иш ордун түзгөнгө жергиликтүү кеңештерде ошол жерлерде аракет кылат болчу дагы, ошол салыкты көбөйтүп анан өздөрүнө калтырганга аракет болот болчу да. Бүгүн да стимул болуш керек да. Муну менен республиканский бюджет көп деле мындай жоготпойт. Азыр эми бүт көптөгөн айыл өкмөттөрдө, биздин мына шаарда айрыкча бул салыктын көпчүлүгү азыр бүгүнкү күндө Бишкек шаарында түшөт. Себеби Бишкек шаарында жумуш менен камсыз болгон анан предпринимателдер көп. Ошондуктан ал жакта киреше салыгынын баардыгы Бишкек шаарына түшүп алар камсыз болуп атат. Жетиштүүбү, жетиштүү эмеспи мен биле албайм. Бирок биздин Ош шаарында, мына Жалал Абад шаарында башка айыл өкмөттөрдө бизде эң ишенген салыгыбыз эле киреше салыгы менен сатыптан түшкөн салык болчу. Сатыптан түшкөн салыкты башты жоюп койгондон кийин азыр киреше салыгына карап калышты. Анан мүлк салыгы, жер салыктарын муну өнүктүргөн мүмкүн эмес. Болгон жерге жылдыр ошол салык түшөт. Мен ошо жогорку кеңештеге дагы ушул бир сунуш даярдап айтыш керек болчу. Айтабыз деп атабыз да, анан правительствого дагы айтыш керек болчу. Быйыл президентибиз атайын региондорду ошол өнүктүрүү жылы дегени менен бизди каржылык жактан обеспечение жок. Республиканский бюджеттен кандайдыр бир мындай одноразовый жардамдар болобу деп болуп атабыз, эми программаларын көрөбүз. Аны көрүшүбүз керек да. Болбосо ушул салыкты жанагы бөлүштүрүү жагы менен ирилирөөккө кылса болот деп ойлойм да. Алимжан Топчубаевич, балки баазы тармакларга бир оз тежеп перспектив максатларга сарфласак, масалан келечекте шаһар бюджетин 2-3 баробарга көтөрө деген иш менен таминлаш, жаңы ишконаларын ачып дегендей. Масалан, азыр бюджеттин 46% ижтимаий химаяга гана кетип калмакта, туурабы? Мен муну ачык эле айтып коеюнбу? Азыр биз почти 47-48% ушул социалдык тармак бөлүп атпайбыз. Буларга биз толук берип аткан жокпуз, мен башында айтпадымбы? Эмгек акысы менен анан жанагы питаниясын гана толук берип атабыз. Калган булардын суроо талаптарын биз болгону 50%ге дагы жеткизбей атабыз азыр. Болгон акчаны гана бөлүп берип атабыз. Мына бардык ишканаларда болбосо эме айтып атышат бардыгы. Каныбек Каримович, ушундай савал бермокчуман. Ош шаарынан Ош шаарыга келеткенде Бишкек тамонда Т деген жол бар. Ва ошо жерде айланма жолун куруш үчүн маблаг бөлүнөт деген сөздөр барды. Бул кандай болду? Мен мына акыркы маалыматым боюнча ошол жерде азыр бул маселе менен Минтранс займасы этип атат, өздөрүнүн проектисин жасап атышат. Бирок мындайча айтканда азыр бир мындай бир решениеге келишсе элек булар. Кайсы жерден жол болот, үйлөр сноска кетеби, же болбосо үйлөрдү объезд кылып чыгышабы, азыр ошо боюнча проектилерди эмештеп атышат. Бизге WhatsApp ракамдарыбыздан хам келген савал бар экен. Төлөкен кышлогуга канализация качан курулады деген саволун бериптилер. Бул маселени биринчи кезекте ошонун проектисин жасаш керек, ошол территориалдык совет аркылуу мэрияга кайрылыш керек биринчиден.
Alimjon Topchibayevich, bundan ro'parosa bir yil avval byudjet muhokama qilinayotgan vaqtda siz shaharni o'sib rivojlanishiga qandaydir bir rejalarni ko'rmayapman, o'sib rivojlanishi ko'rinmayapti deb intervyu bergan edingizda. Bu yil qanday deb o'ylaysiz? Endi qanchanchi fevralda nima yilga so'ylaganimni bilmayman, biroq senda data bor ekan, rahmat o'shani saqlab qolganingga. Biroq shaharni biz ойлогондой өнүккөнгө, каражат чындыгында жок болуп атат. Эми былтыр жакшы анча-мынча каражаттар болуп, бүтпөй калган жолдорду, анан мына анча-мынча көпүрлөрдү, мурук көпүрдөн экономиктеп курдук деп атат. Но негизги шаарды өнүктүрө турган эчтеке кура албай атабыз да. Себеби каражат жок, Каныбек Каримович, мына бир катор көпүрлөр qurilib boryapti shahrimizda, shu o'rinda podium ham qurilyapti bugungi kunda. Buni qanday zarurati bor edi podiumni? Bu birinchi jetakchi boshlab bitmay qolgan ko'prik bitdi bunday aytganda. O'shodan ashgan tenderning negizida ekonom bo'lgan aqcha xarajatina mana Yugostokda ko'prik bitdi. O'shol negizida bo'lib o'tadi. Mana Югостоктогу көпүрө бүткөндөн кийин андан дагы тендердин негизинде акча каражат ташып калды. Ошонун негизинде мына Дельфин жанында көпүрө ачылды го. Бул дагы шаардагы тыгындарды жоюш максатында болду. Мына көпүрөлөрдү куруу боюнча мисалы үчүн эми бул зарылчылык, көпүрөнү куруш керек. Анан мына сиз айтып аткан подиумду мен бул бүгүнкү күндө бул подиумду куруштун анча эле зарылчылыгы жок болсо керек эле деп ойлойм. Рахмат кете, афсуски вактларыбыз чегерленген, шунинг үчүн сиздер менен хайрлашууга мажбурбуз. Урматтуу тамошабиндер, үмүт программасы бүгүн Ош шаар бюджетинин 2018-жылдагы мухокемасы барасында мухокема алып барды ва ойлоймузки бир канча саволдорго жооп алдыңыз деген фикрдамыз. Шу билан үмүт программасы өз ниҳоясига етиб бормоқда. Сизлар билан көрүшкүнчө яна хайрлашып қоламан. Хайр, аман болиң.